Э, кандайсың, Саке? Эч эле өзгөрүлбөптүрсүң го, капталга 30 килограмм өскөнүң эле болбосо. Я, жатасың анан мал менен. Үй жай тынчпы деги? Туй, коп. Баягы чукумайың калбаптыр, э? Бала кезде кандай болсоң, ошондой эле экенсиң. Э, биз жүрөбүз, өлбө, жаным, өлбө деп коюп. Өзүңөр кандайсыңар, менин алтын классташтарым? Совсем эле кубарып кетиптирсиңер го шаардык болуп. Азыр тиги кара козунун эти быша калса, шорподон шорулдатып бетиңерге кан жүгүртүп эле. И, баса, могу нерсени каяктан таптыңар? Деле даамы сонун экен. Бырс бырс этип. Э, классташ, бул деген бакайдын бадырагы деп коет. Атайын сенин балдарың үчүн ала келбедикпи? Ооба, бул экологически чистый детское питание деп коет. Э, бул жаш балдардын арасында жаман знаменитый бадырак да. Анын үстүндө өзүбүздүн эле кыргыз балдар жасайт экен. Отечественный продуктты колдош керек да, туурабы? Привозной деле жеп жүрө бербей. Туура. Эй, мунун вкусу аябай ширин экен деле. Э, мага жакты. Ой, тим эле бала кезди эске салат го. Илгери чоң энелерибиз кара казанга буудайдан салып туруп, чытыратып кууруп берсе, эй, шымыбыз шыпырылгыча эки чөнтөккө солоп алып, эртеден кечке ошо менен курсак тойгузуп, талаалап жүрө берчү элек го, я. Э, коп экөөбүз жаңы эле ошо бала кезди эстеп, жолду кыскартып келаттык элек. Эми сен кайра ошол темага кирбедиңби? Эй, бул нерсең балалыкка алып барып атса, анан балалыкты эстебегенде эмнени эстейсиң? Муну балалыктын даамы деп коюш керек экен. Э, классташтар, биз ошон үчүн келбедикпи бияка? Бала кезди эстеп, жайдары шашпай жамбаштап жатып алып, ошол күндөрдү эске салып, көздөн анча мынча жаш тегеретип дегендей, ыңгай келип калса, боорубузду тытканча хахатеп, кичине чер жазбайлыбы? Анда санда бадырактан оозго ыргытып коюп, э? Э, баса, Саке, тиги төкө кандай жүрөт? Көрүнбөйт го көптөн бери. Берки кошуна Кешачы, Кеша. Баягы кодойгон аял менен эле жашап атабы? Ой, таң көрүп, тигини айласын кетирчү эле, я. Деле бир свобода бербей, байкуш Кешага кээде ойлонуп кетем, блин.